20 январ күнү кечинде Бишкек Ошуна жолунда күйүү чумай ташыганына чычкан суусуна түшүп кетти. Анда 2 адам жаракат алып, 1 киши көз жумганы маалым болду. Жаракат алгандар Токтогул шаарындагы ооруканага жаткырылып, маркумдун жансыз денеси да унаадан чыгарылган. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы билдиргендей, унаадагы күйүү чумайдын бир канча бөлүгү сууга төгүлүп калган. Мындан улам чычкан суусундагы балык чарбадан 2 тоннадай балык өлгөнүн инспекциядан билдиришти. Ал эми Токтогул суу сактагычындагы балыктарга канчалык деңгээлде зыян келгени азырынча белгисиз. Айта кетсек, үстүбүздөгү айдын башынан тартып эле май ташыган унаадан 6 жол кырсыгына кабылды. Кырсыктардын кесепетинен 5 адам каза болуп, 5 адам ар кандай жаракаттарды алышкан. Ошондой эле бензовоздордон жалпы жонунан 60 тоннадай күйүүчү май төгүлүп калган.